Элибиздин намысына жарап жүргөн айтылуу төкмөлөр алдыңыздарда. Кубат Тукешев элибиздин солого ырчысы атанып, казак кыргыз ортосундагы бир нече жолку эл аралык айтыштардын баш байгесинин жеңүүчүсү. Бакыт Шаршеналиев агабыз республикалык айтыштарыбызда өзүнүн мыктылыгын көрсөтүп келе жаткан дасыккан төкмөлөрүбүздүн бири. Кол чаап сүрөп алыңыздар, алгачкы жуптар Кубат Тукешев жана Бакыт Шаршеналиев. Айтыштын айлампасы 15 мүнөттөн 20 мүнөткө чейин. Саяк чап. Сару, сару. Калышпады. Эй, Вали, чай куйганча чай. Шынагын кара, мен тартып алайын. Өтө катуу бактуу бала. Эй, Вали, Шаршекем. Ак журтум аманбың, ай, акындар менен тилектеш. Жалпы журтум кандайсың, жамандык көңгөтүн өтпөс. Кереметин элимдин калкым керек эмес сүрөттөй. Мааникердей сүрөсөң моминтип маарага бүгүн ким өтпөс. Эмиң арышымды керейин, ачылып ырдап берейин, айлампаңдан бир өткөз. Толкуган эң журтум барсыңбың ай, ушул тоолор менен жүрөктө. Айыл кылган тоо башын бул агабыз экен акылман. Журт кылган жери чомоктой Жумакем экен асылжан. Карачы айылдын ичин шаң кылып акындарды чакырган. Төкмөлөрүн уксун деп бүгүн төрүнөн элим батырган. Кара булакты карачы, калкым караанындай жаннаттын калгасың ачылган. Кенде сөз эмес бекен, сүрөп отурабыз. Калкым ажайып коз жер экен, карачың араптын оозун ачыр. Оруптун оозун ачырган, эң сонун жер туура, еврей оозун ачылган. Өзгөчө сонун жер экен, өзбектин оозун ачырган. Сөйлөтүндөй жергендин сөз айтылды асылдан. Эми мен көп кетпестен кайрылайын Кубатка, кайратың байкап жакындан. Сопу дос Кубат келиптир. Бул оң колу менен аш урган, сол колу менен таш урган. Сол колдоп алып даратың, бул оң колдоп азан чакырган. Саяк деп койсо тим эле сайдагы төөдө бакырган. Курчай туш куруп берейин, эй, калкым Кубаттын оозун ачырган. Бүгүн курчалган кептер оюмда, Кубатым турат торумда. Мындай сүрөгөн таалайлуу элдин астында куке тамашаң айтсак сонунда. Жулкунуп Кубат келиптир бүгүн Жумадил байкем тоюнда. Анда курбалым Кубат жөнүндө калкым кенен айтып берейин, кемеңгер элдин тобунда. Бул кукемдин чоң атасы ветврач, өз атасы шеф врач, апасы дагы врачтан үй бүлөсү бүт врач, дарыгер болуш сонунда. Кайда барсаң врачтын кайчы бычак колунда. Куке чоң окуу жайда окудуң, сандаган акча коротуп санаа жок сенин оюңда. Атаң менен апаңдын аябай алып сомунда, окуу жайды бүткөнчө, диплом колго түшкөнчө, ачыгын айтчы Кубатым, канчадан кетти согунга. Эй, Кубат, жооп бер. Теңдешсиз өнөр берди элең. Андан соң ассалому алейкум, амандашайын эл менен. Ак калпак кыргыз калкыма төгүп өтөйүн термеден. Таалайлуу кыргыз эл турса, бүгүн тартынмак элем эмнеден? Болбосо кезекти берген чагыңар азыр бакыт менен Токубатка. Эки акын биринчи болуп биз чыктык, жакшылап сүрөп кубатта. Анткени жеңи жок калк Токтогул ыры менен кыргызга калтыр жеткен бир тоодой муратка. Керемет оң айтыш куралы Бакыбай келген соң Кара Булакка. Ал эми, Бакыбай, айтыш куралы, сен темирден өткүр бекемсиң, сүйлөсөң, балким, чеченсиң. Чоң атам, атам өзүмдү врач деп, өткөн тарых таржымалымды жакшылап жаттап алган экенсиң. Тагылайым, Бакыбай, бүгүн маанай кандай болуп атыр? 5 болуп атып жатыры. Бул Таластан келген Бакыбай, айтыш кандай болуп атыр? Ой, олтурганын эле карачы, тим эле Таластын губернатору. Буга тырпырдап ырдап олтурсам, Бакыбай сүйүнүп угуп атыр. А бирок бул Бакыбай кыргыздын болгун баатыры. Эме сен чоң атам ветврач деп ырдадың, ушул жерден жаңылдың. Врач болгон чоң атам, врач болгон чоң апам, доктур болот атабыз, доктур болот апабыз. А биз династиянын улабай мынтип төгүлүп ырдап жатабыз. Өткөндөн агаларым кеп айтат, билесиңер даннен айтат. Сен улуу жолдуң улабай акын болуп кеттиң деп айтат. Кагылайын калайык, бул доктурларды билебиз, дарылайт адам өмүрүн. Ал акындарды билсеңер, дарылайт адам көңүлүн. Акындардын укканда тазарып турсун көңүлүң. Ой, тазарып турса көңүлүң, демек, узун болоттой өмүрүң. Ошондуктан бу жерде ырдап аткан чагыбыз, комузумдун борун бүгүн тырмап аткан чагыбыз. Кол чаап сүрөп олтурсаң, бар экен тоодой багыбыз. Эми кагылайын, Бакебай, комуздун кылын терейин, чуркайын да желейин. Өзүңө бердим кезекти, эмне деп айта саласың анда, кезекти сага берейин. Чоң атамды ветврач деп, ой, таарынгансып турасың, тамашалап баштасам. Айландырбай жооп бер, кукең, айтышуудан качпасаң. Кейитип далай акынды сен келчү элең маскачан. Маскара болуп жүрбөгүн, бүгүн маскаңды сыйрып таштасам. Эй, мага түшпөпсүң урдараак, болбосо мат кылмакмын капкачан. Жанагың акматтан да беш бетер ыйлатамын шашпасаң. Айтыштын шартың ушундай, айып этпе, куке, каптасам. Болбосо көзүңдү чылгый май басып көп кетесиң мактасам. Бирок соонун баласың, негизи кутмандай акын болмоксуң, кубатым куйтулугуңду таштаса. Ойлонуп арты алдыңды, сен оңой жолго салдыңбы? Аса таяк карманып ажылыкка бардыңбы? Ата энең ардактуу кесип окутса, ал жолуңдан тайдыңбы? Ой, калкым, чоң атасы, чоң апасы, үй бүлөсү бүт врач, үйүнөн кабар алдыңбы? Врачтар өлгөнчө акча алчу эле, өткөрүп күндү, ай, жылды. Эми мейиттен акча алам деп, сен, Кубат, молдо болуп алдың. Баса бул кеме бийлик жактан көп чалат, билдирбей басып акырын бийликтүүлөргө көп барат. Өзү чалат деп уккам, өткөрсө ажо көп барат. Ажонун барып алдындан акырын ырдап сөз салат. Анан акыйкатты айттым деп акындарга төш кагат. Ажо алдында ырдаган акынга суроо берейин, анткени акындан калса сөз калат. Ажо алдында барганда, кукем, акыйкат сөздү таптыңбы? Кыйын кымбатчылыктан кыйналган эл жөнүндө айттыңбы? Казынасы тонолгон кен жөнүндө айттыңбы? Сатылып күндө кыскарган жер жөнүндө айттыңбы? Жамаачы болгон күн сайын жол жөнүндө айттыңбы? Чортаман элди чоң жөнүндө айттыңбы? Ийрисине тартылган кол жөнүндө айттыңбы? Чоңдор жеп кетип аш кылган болбосо сом жөнүндө айттыңбы? Кыйнаган элин налог деп коом жөнүндө айттыңбы? Чет жерде жүрүп кыйналган жарандарды айттыңбы? Токтогул атам ырдаган камандарды айттыңбы? Өз элин тоноп акча алган арамдарды айттыңбы? Ак жеринен түрмөгө камалганды айттыңбы? Агайын журтум күтүүдө, карачы, ат майданды айттыңбы? Күйгүзүп күндө кымбаттайт күйүүчү майды айттыңбы? Же падышанын алдында пайдаңды көздөп, өзүңдүн кубатын пахтадан коюп кайттыңбы? Эмеге тарттым видеого. Бакыбай, Бакыбай, мен бүгүн бөксөрбөстөн толоюн. Каптап тирдин капталдан сенин нары бери чоёюн. Ал эме мени врач деп ойлоп калдың го, мен дипломат окуусун окугам, ошонун айтып коёюн. Куйтуулугуңду ташта дейт. Мен ага жооп берип не кылам, мен тоолордой бийик болоюн. Эми кагылайын, Бакебай, ажооң алдында бардың деп, өз пайдаң айтып калгын деп сөздөрдүң айттың ар кандай. Бул Бакыбайды карасам, башыма кудай салгандай. Бир эле падыша дейсиңби, министрлердин баарына жол жөндүң айтып ырдаган, эл жөндүң айтып ырдаган, салынбай жаткан мынобу жол жөндүң айтып ырдаган, кырлордуң айтып ырдаган, казылып аткан мынобу тоолордуң айтып ырдаган. Ошондо кол чаап сүрөп олтурган, ошондо Бакыбайды тыңдаган. Эми кагылайын, Бакыбай, мен коркпоймун сенден алаңдап. Болбосоң айтып койсоң кабарлап, куйту деп айттың кубатты, сен эмнени таптың жамандап? Мунобу Түгөлбай атам олтурат, болбосоң Абдулда жан агам олтурат. Алар дагы мунобуңу айтып өттүң ой курап. Кагылайын, Бакебай, тоолордой бийик болсокчу, ошонун ырдап берейин, комустун кылын терейин. Келгилечи калайын, мынобу жерди карасаң, Жумадыл агам кеп айтты, тоолордуң айткын деп айтты. Эгерде кертилип тоолор бузулса, ак мөңгүң эрип жок болот. Эгердең ак мөңгүң эрип жок болсо, агын суу дайра токтолот. Агын суу дайра токтолсо, андан Азия чөлкөмдө чоң согуш болот, от болот. Ошондуктан айтарым, айтпайын сөздүн башкасын. Не кылам чоңдун пахтасын, не кылам, туугандар, Бакыбайдын пахтасын, чоңдордун ошол акчасын? Агайым кыргыз калкыбыз, жараткан Кудай Таалам ушул кыргыздын тоосун сактасын. Чындыкты айтсам, бетиңе чычалабачы, күчүгүм. Булкунасың эмне эле бузулчудай гусулуң. Ойлоно билсең эгерде, оюмдун айттым түзүгүн. Жазында сепкен үрөндүн күзүндө көрөт түшүмүн. Дал ошонун сыгары кадырың салып ырдаган кан астындагы ырыңдын, куке, качан көрөсүң үзүрүн? Кыдырып ырдап көп жерде кызматың сенин ак эле. Эгерде башка өлкөдө болгондо, эл башчысынан ырдасаң, эки үй бермек шап эле. Эмгек сиңирген наамдуу кукем, эмне үчүн ала элексиң дагы эле? Жакшы ойду айтып жатамын, жаман көрбө бакытты. Негизи, кукем, мыкты акын, жалпы элге ыры жатыктуу. Калкым, эмгек сиңиргенди мындай кой, бул кубат эл акындыкка татыктуу. Ырас, өзүң айткандай, сен чоңдорду көрсөң кыңылдап, байларды көрсөң зуулдап жүрбөйсүң арттан ырырдап. Куке, бетеге кетет, бел калат, бектер кетет, эл калат. Чопосу кетсе, жер калат, чоңдор кетсе, эл калат. Ханбектин коркуп сүрүнөн, кандектей чыксаң үйүңөн, каларың чындык жер карап. Эми мен, куке, кашыма карайын дагы бир, сени ойлоп тамашадан табайын. Санат айтып элдерге кашыма санатчы келген турбайбы, жаркыратып сөздөрүн жамакчы келген турбайбы, кадашып мага октон сөздөрүн кадашчу келген турбайбы. Санатчы келген деп турсам, сакал коюп кашыма дааватчы келген. Сакалың сенин сакалың, куке, сакалыңды көргөндө көтөрүлдү сахарым. Сакалың барда тайгадай сен, сакалың жокто Сахалин. Атасынан биринчи карагыла көрүп алып коюп алыптыр нахалим. Сеникиндей сакалды үйдө койбогон болуш керек паханы. Ой, чоңдорго пахта коет деп, Бакебай, ошол сөзүң жакпады. Анан эл артист качан алат деп аябай мени кактады. Аягында эл акынга татыктуу деп мени сонун мактады. Өзүңдү карап олтурсаң, сен деле мыкты коет экенсиң пахтаны. Ал эми кагылайын, Бакебай, бүгүн негең ашынат? Ырларын төгүп шашылат. Ой, сакалымды ыргылып бул балаңа дебинен ашынат. Өлөр эчки билесиң, койчунун таягына кашынат. Анан ыйлар бала сенчиле ватанын сакалынан асылат. Кагылайын, ой, Бакебай, даватчы келген экен деп сени деле карасам, актив келген турбайбы? Кемерин сонун курчанып бир артист келген турбайбы? Анан даватчыларды жактырбас, бул өзү баптист келген турбайбы? Баракелде. Алдагың айткан сөзүңө мен жооп берейин какалбай. Бакыбай турса жанымда, мен жооп берейин такалбай. Негизи сакалы бар эркектер улуу болот атамдай. Анан сакалы жок эркектер сулуу болот апамдай. Өзүңдү карап олтурсам, сен даң эртеңки күнгө тарыксың. Сен дагы караңгы күнгө жарыксың. Атаңды тарты деп турсам, сакалы жок Бакыбай апаңды тартып калыпсың. Рахмат, баракелде, убакыт акындар. Кыска. Азыр иним коетур, кичине сураныч, азизбай убакытты чоетур. Ой, эл акын. Акыны бол десем, кукем, сөздөн жанабы? Бийик бол десем, тулпардай туягынан талабы? Мактап койсом, бир толкуп, жылдыздай болуп жанабы? Ой, баптист деп айтат, сөзүнө жооп берейин жанагы. Куке, сакалы жок карачың олтурган эркек баарысы ошол баптист болуп калабы? Эми мен ат тизгинин тартайын, акыйкат кепти айтайын. Башкасына тийсе да, бабалар келген мекен деп, тоолорго зыян тийбесин. Аскасы асман тиреген, аркары акка киреген, зоолорго зыян тийбесин. Комуздун үнү жаңырган калкым, тоолорго зыян тийбесин. Жайылбай тору жамандын, жалпыңа зыян тийбесин. Сактап келген улутту салтыма зыян тийбесин. Кадырың өсүп күн сайын, калкыма зыян тийбесин. Кадыры менен бип бирге баркыңа зыян тийбесин. Акыйкат айткан аруак жарчыңа зыян тийбесин. Акындар берген эзелтен антыңа зыян тийбесин. Кай жерине барсаң да, кадырлуу Кыргызстаным ай, ушул кара булактай гүлдөсүн. Кара булактай гүлдөсүн, кагылайын калкыбыз, гүлдөсүн дагы бүрдөсүн. Эки акының ырырда бирак кетип той жүрбөсүн. Илгери кыргыз калкыбыз баратса жоодон жеңилип, тоо таянып кетчекен. Тоолордон эргүү дем алып, жаратылыш табиятты кыргыз жан дүйнө менен сезчекен. Тоолордон кайрат күч алып, кыргыздар кол жогултуп кайрадан кокту колот түшүшүп душмандарын той эсчекен. Азыр кылычташкан заман жок, кылычты чапкан адам жок. Акчаны кантип табам деп, баламды кантип багам деп, күнүмдүк турмуш көйгөйгө, күнүмдүк турмуш көйгөйлөр кыргызымдын эзди окшойт. Ушундай абалды Жумадилдей агабыз жан дүйнө менен сезди окшойт. Мынабу кара булакка чакырып, уул кыздарды чакырып, кыргыздарды чакырып, акындарын чакырып, кагыздарды чакырып, баарыбызды көрдүңөр кара булакка батырып, дасторкондун үстүнө нактан азык болсун деп, дасторкондун үстүнөн ак бейлиң ой чачылып, силерге ырдап берсек деп, биз дагы келдик ашыгып. Сонун маанайды, туугандар, бүгүн алдыңарга түзөлү. Жакшыга үмүт байлайлы, жамандан үмүт үзөлү. Тоолордон кайрат күч алып, кайра Бишкекти көздөй түшөлү. Баракелде. Баракелде, ыраазычылык билдиребиз, акындар, бар болуңуздар. Бар болуңуздар. Айтыштын алгачкы чоосун кескен биринчи жуп Кубат Тукешев жана Бакыт Шаршеналиев болду.